Көңүл бурабыз, кыргыз тилин тез үйрөнүүнүн жолун издейбиз. Кана, мен бир топ сөздөрдү айта берейин, силер аны кыргыз тилинде, үч тилде үйрөнөсүңөр, балдар. Мисалы, баалуу, баалуу. Орус тилинде, англис тилинде жазып койдум. Бир сөздү үч тилде үйрөнөсүңөр. Багындыруу, багындыруу, багындыруу. Бадам, бадам. Сабоо, сабоо. Бакшы, бакшы, бакшы. Байчечекей, байчечекей, байчечекей. Байрак, байрак, байрак. Чаржайыт, байламта, ыза, ыза. Байкоо, байкоо, байкоо. Сабатсыз, сабатсыз, сабатсыз. Бадал, бадал. Ый, ый. Багыт, багыт. Ызылдоо, ызылдоо. Ызат кылуу, ызат. Ыкчам, ыкчам. Ыктыяр, ыктыяр. Ыйман, ыйман, ыйман. Ымдоо, бир нерсени көзү менен ымдалоо, ымдалап түшүндүрүү, ымдоо, ымдоо. Ишарат кылуу, колдору менен жаңсап түшүндүрүү. Ыргак, ырлардын мындай айтылышы, ыргак. Ысым, ат деп да айтабыз, имя. Секирик, секирик, секирик. Саз, саз. Эми, балдар, бир топ сөздөрдү үйрөндүңөр. Эми табышмак айтып көрөйүн. Адамдын колунан баардык нерсе келет, бир эле нерсе келбейт. Ал эмне? Адамдын колунан баардык нерсе келет, бир эле нерсе келбейт. Ал эмне? Кана, ойлондук. Убакыт экен, балдар, убакыт экен. Мен кыргыз тилин үйрөнүү боюнча сабактарымды YouTube каналына, Инстаграмга, Фейсбукка жүктөп койдум. Кийинки сабакта жолугушканча.